Кыргызстандын тарыхына кайрылсак, эч ким эгемендүүлүктү алгандан бери алтын жеңе элек. Ал эми 2020-жылы Япониянын Токио шаарында өткөн Олимпиада оюндарында Кыргызстандын атынан алгачкы ирет алтынды мен жеңем деген Атабек Азизбеков бүгүн бизде конокто. Баарыңыздарды экранга жакын чакырабыз. Атабек, Олимпиадага жолдоманы алдыңыз. Бул чоң бир кыялдардын бири болсо эле ушул бала кезден койгон кадамдардын биринчи ташталды. Азыр эмоциялардын баардыгы артта калды. А негизи эле даярдык кандай болду ушул дүйнө чемпиондугуна? Биринчиден бул дүйнө чемпионатына катышыш үчүн бул элибиздин дэми биз үчүн көптөгөн ролду ойнойт. Ошондой эле ушу дэм күч берип турган элибизге ассалам алейкум чын жүрөктөн. Бияка барыш үчүн аябай көптөгөн эмгекти талап кылынат. Көптөгөн сборлордун үстүндө жана ошондой эле тренировкалардын үстүндө буга чейин дүйнө чемпионатына чейин бир 2-3 мелдеште дагы өзүңдү текшерүү катарында да өттүк. Жана ошондой эле бул жака барыш үчүн ошо биздин главный тренер Азат Эркинбаев менен старший тренер Улук Карачолоковдун кароосунда биз ошо дайындалдык. Атабек, буга чейин боулинг ойногонсузбу? Ооба, ойногом. Анча мынча бош убакыттарда жана кыздар менен жаңы таанышканда келип ойноп коебуз. Бирок көп эмес. Көп таанышасызбы? Жок, жок, жок. Ошо азыркы сүйлөшүп жүргөн кызым менен таанышканда келип ойногом. Буюрса мастер класс көрсөтөсүз. Буюрса колуман келгенин кылабыз. Анча мынча эми укмуштуу ойнодум деп айта албайм, бирок колуман келген аракетимди кылам. Анткени биз өзү спортчулар аракетчил эле өспүн. Жакшы. Анда баштай эле. Кызымды кармап ойлогом, кызым старт кылып коюп баштайм. Азыр эми өзүңөр көрөсүңөр канчалык талантым бар экенин. Аракетибизди кылып көрөбүз. Баягы биринчи жолу келип ойногондо эми айыл жергесинде чоңойгондуктан баарыбыз эле боулингдин да телевизордон эле көрбөсөк ойной албай калчу. Ушу бала кезимде келип ойноп биринчи ыргытканымды ушундай эле ыргытып көрдүм. Анан кийин эле эжелер биякта инструкторлор келип ыргытканды үйрөтүштү. Алгачкы ыргытканада ушундай ыргытабы экен э, эки кол менен э? Жок эми биз ушундай ыргытып калбайбызбычы? Биринчи эми баягы эч нерсени билбегендиктен эми баягы топтой эле көрүп футболдон башка андан көп нерсени билбечүмүн деле. Баягы волейбол, баскетбол сыяктуу баскетболду, волейболду деле эрежесинен айыл жергесинде көп ойногондор аз. Ошол сыяктуу эле келип энди ыргытаарын ыргытып алып жанагы кызыбыздын алдында кызарганыбызды айтпагыла. Дагы бир эстеп көрөбүзбү кандай келет экенин? Эстеп көрөйүн. Болот экен. Болот экен. Жалаң эмес. Эми могу кийинкиси мындай кылалы. Кийинкиси азыр сиз ыргытканда эгер барып түшүп кетсе алтын байге болот. Эгер бирөө калып калса күмүш. Экөө калып калса коло болот. Олимпиададан көрөлү. Бисмилла деп баштайлы. Мусулман болгондон кийин баардык нерсе бисмилла деп башташ керек. Эми бисмилла. Алтын байга кыйынчылык менен келет окшойт. Чет баары кулап калды. Буюрса алтын күтөт экенбиз анда. Кудай буюрса максатыбыз аябай чоң. Бул алтын медалды алыш үчүн бул менин гана жеке эмгегим жетишпейт. Бул жерде кыргыз элинин колдоосу, тренерлердин ынтымагы, спортчулардын биримдиги жана ошондой эле элдин бизге ишенген үмүтү керек.
Ата, сиз сол кол менен ырыт көрдүңүз бе? Буга чейин ырыт көргөн эмесмин. Балким ырыт көрөттүрсүз. Көрөлү. Мен оң кол менен ырыткан ошо төрттө калса керек эле экенчи. Ошо. Азыр лицензияны уткандан кийинки сезимдер кандай болот? Жолдомону алдыңыз, жолдомо капчыкта турат. Анан бир өзгөчө сезимдер болду, бир ичиңизде жашоодо жаңы өзгөрүүлөр, жаңы барактар ачылгандай болду жашоодо. Жашоомдо баракчалар ачылгандай болуп турат. Кудай буюрса ошо 2020 олимпиада оюндарына мындай өзгөчө дайындыкту үстүндө азыр план түзүп жатабыз. Кудай буюрса ошо тренерлер менен. Эми баракча кандай десем, алдыга кадамдар менен башталат деп ойлойм ар бир күн. Кудай буюрса ошол эми максатыбыз буга чейинки лицензия болсо, азыр эми олимпиадада эми алтын медаль тагыныш үчүн ошол максат кылып дайынданыбыз. Кыргыз балбандарынын ичинен лицензияны алгач сиз алдыңыз. Анан ошол лицензияны алган балбандын бала кези, жаш кези көпчүлүгүнө кызык болсо керек. Сиздин бала кезиңиз кандай өттү? Кайсыл жакта өттү? Аябай жакшы суроолду. Алгач бала кезим бул Талас областында өттү. Талас районунда Арал деген айыл бар. Ошол жакта өткөн, кадимки эле карапайым семьянын баласымын. Апам мугалим болуп иштеген, атам өзү фермер. Ошолордун тарбиясы менен чоңоюп ушундай даражага жетип атам. Мындай даражага жетиш үчүн менин ата энемдин кошкон салымы чоң. Жана ушул жака Бишкек шаарына алып келген байкем бар, Осмонбеков Улук деген, ошонун салымы дагы аябай чоң. Дүйнөдө бир чоң ийгиликке жеткен спортчулардын көпчүлүгүнүн да тарыхтарына кайрылсак, ошол кедей үй бүлөлөрдө чоңоюп, анан бир ийгиликтерди багынтып, чоң максаттарга жетип, өлкөлөрү ар кандай жолдорго чыгып кетет да. Мисалы үчүн Майк Тайсонду алсак, ал бала кезинде ошол көгүчкөндөрдү менен чоңойгон экен. Сиз дагы ошол бир жакшы көргөн жаныбарыңыз болгонбу? Атам фермер болгондуктан жакшы көргөн жанагы жаңы төрөлгөн козуларды өзүм карачымын, бөлүп баягы эртең менен жайытка койлорду чыгаргандан кийин козулар баягы кышка мал үсүп калбасын деп короого бөлгөндө анан кичинекей үй болгондуктан козулар менен көп ойночумун да коро ичинде. Ошол эсимде жакшы көргөн. Анан жакшы көргөн жаныбарлар көп эле болгон. Ошол эле жакшы көрүп баккан итим бар болчу, колума дайыма кармап нары жүгүрүп уюштурган корозум бар болчу, жакшы көрүп эмген атым бар болчу. Эми азыр ал ат жок. Бирок ошол кезде бала чак кезде ошо көк ат бар болчу эле. Ошол дагы мындай чоң бир элестерде эсимде калган да. Ошо козуларды ойнотуп, короздорду көтөрүп уюштуруп жүргөн, күчүктөрдү эрип жүргөн курактар артта калып 16-17 жашка чыкканда Арыжан Жазилбекованы көрүп калдыңыз. Көрүп калдым. Эми ар бир баягы жаш баланын кыялында болот го. Эми мындай бирөө мугалимди сүйөт, бирөө эми анандай телевизордон көргөн. Арыжан Жазилбекованы мен ошо кинодон көрүп мындай кандайдыр жактыруу сезимдер болду. Эми ал бала кыялдагы сүйүү, азыркы кыз бул чыныгы мындай реалды жашоодо алсак мен үчүн мындай башка качествода кыздар. Кандай кыздар мисалы сизде балуан жигиттердин артынан чуркаган кыздар көп болсо керек, ошолордун ичинен тандаган, элестеткен, сизге жаккан кыздар? Андай кыздар көп деп айта албайм, бирок аз эмес. Мага жаккан бул кыздар, бул Кыргызстандын ичинде эми кыргыз элинин кыздары мындай ыймандуу ата эненин тарбияны көргөн, жана ошондой эле чоңдордун алдында, чоң кишилердин алдында өзүн алып жүргөн, ушул качестволоруна мен көп баа берем. Эми орусча айтканда любовь зла полюбишка зла дегендей, ар бир адамдын өзүнүн жүрөгүнө бир кандай адам туш келсе эми ар кайсы спасибо ошону жакшы көрүп калат экенбиз.
сиздин спорттук карьераңызга кайтып келсек, алгач кайсыл спорттун түрүнө эмаштыңыз? Күрөшкө эмне болуп келип калдыңыз? Анын ортосуна футболго дагы барган жагдай бар экен. Ошолорду айтып кетсеңиз. Алгач ошо биз мен бир үйдүн кандайдыр себептери менен өзүм айылда 4-нчү класска чейин окуп, ошо Талас именно шаарда чоң атамдардын колунда жардам бериш керек болуп бир жыл окудум. Ошол кезде мен футболго катышып жүрдүм бир жылдай. Футбол өзү кичинекей кезимден бери футбол аябай жагат. Анткени айылда именно менин үйүмдүн жанында стадион бар болчу. Баягы чоң кишилер, байкелер ойногондо аябай кызыгып көрүп, топ менен бетке жеп куласам да ошо деп аябай көрчүм. Өзүм дагы мындай футбол ойногонго аябай жакшы шыгым бар, жакшы ойнойм, жакшы катышып жүрөм. Анан ошо 6-нчы класс, 5-нчы класстарда өзүмдүн апам менен ошо Каракол айылына барып, ошо жерде жаш балдарды көрүп, күрөшкө катышкандарды көрүп, бир-эки кызыгуу пайда болду. Анан ошо айылдан баягы конокко барган сайын күрөшкө барып катышып көрдүм Караколдо. Айылым менен Караколдун ортосу 30 км. Анда мында бош убактым болгондо дагы апаман суранып, мектептен суранып барып катышып көрчүмүн. Аякта тренер ошо Дүйшекеев Байсейит деген болгон. Бирок шаарга келгенде ошо толук күрөшкө келем деген ой менен деле келген эмесмин. Ошо футболчу болсом деп келген. Футболго өтпөй күрөшчү болуп кеттим, кудай буйруп. Бул күрөшчү болгон себебине мындай ошо Байсейит агайдын дагы көп салымы чоң, жана ошо байкенин экөөнүн салымы аябай чоң. Ошол футболду сүйүп, футбол менен машыкканга кайсыл футболчунун оюну жакты, же болбосо бир команданын оюну жакты, кандай болду? Кристиано Роналдо бар. Ошондо эмесин тренировкаларын көрүп турам. Жашоодогу алып жүргөнүн көрүп турам. И ошо өзүнүн ишине кылган кылдаттыгын мындай байкап окуп, мындай ошолорду карап турам. Менин оюмча ошо футбол дүйнөсүндө ошо Роналдодон мындай карап бир нерсени үйрөнсө, көп нерсени үйрөнсө болот деп. Эгер Роналдого токтоло турган болсок, ал тамак ашын, уйкусун, баардыгын ошол жашоосу график менен өтөт да. Мен мынчада тренировка кылам, мынчада тамак ичем деп. А сизде бир ушундай чектөөлөр барбы? Мен саат 11:00 кеч жатпашым керек, 7 саат, 8 сааттан аз уктабашым керек, газ ичпешим керек, татты ичпешим керек. Мындай бир кандайдыр чектөөлөр өзүңүздө? Бизде чектөөлөр бар. Анткени бул именно күрөш бул аябай профессионализмди талап кылат. Бизде кечки саат 11:00 кийин көчөгө чыкпаш керек, укташ керек. Эртең менен 6:30 туруп зарядка кылыш керек. Түндө 3-4 чейин жүргөн адам эртең менен 6:30 туруп зарядка кыла албайт. Бизде чектөөлөр бар. 6:30 туруп зарядка кылабыз 7:30 чейин, 7:30 8 чейин жуун тазаланып завтрак кылабыз. Завтрактан 10 чейин ар ким бирөө уктайт, бирөө китеп окуйт, 10 чейин эс алмайт. 10:00 кайра тренировка башталат 12:00 чейин. 12:00 1:00 чейин жуунуп тазаланып душ бушка түшүп бирде обед кылабыз. 1:00 кайра 6:00 чейин эс алабыз. Келкилер эс алат, келкилер прогулка жасайт. Эми ар ким ар кандай эс алуунун түрлөрү көп. 6:00 кайра тренировка кылабыз. 8:30, 8:30, 9:00 чыгып ужин кылып, анан кайра 11:00 үйгө барып калдым. Көпчүлүк учурда тренировка менен өтүп кетти, анан жеке жашоого убакыт калбайбы? Жеке жашоо только выходнойдо эле убакыт болот. Бул чын-чынына келгенде оор. Ушундай жашоону түшүнгөн кыздар дагы аябай аз. Бизди түшүнгөн кыздар бул намыскөй кыздар деп эсептейм. Алар биринчиден ошо Кыргызстан үчүн эмне кылдым деген ойлорунда бар. Бар болуш керек, бар болбосо да бар болушу мүмкүн. Анткени выходной бир түштө эле убакыт болот. Ошо бир күндө 1-2 саатка жолуксаң да ошо өзүңдүн сурабай биринчи тренировкаларыңды сурап, бизди түшүнүп, колунан келген жардамдарын берип
Ушундай кыздар көрсүн, баарыбызды түшүнүп жүрөсүн. Сен эң көп мындай алтынды үйдөгүлөргө караганда сүйүктүңүз көбүрөөк күчөрөк алтын деп. Алтынды эми үйдөгүлөрүмө караганда көбүрөөк күтүшүм мүмкүн, бирок ата энемен көп күткөн кыз билдейм, жокко дейм. Атабек, негизи олимпиадага эми даярдык башталат. Буюрса лицензияңыз кап чыкты. Башкалар окшоп лицензия алам деп ар кандай ушул мелдештерге барбайсыз эми. Кандай жекече машыгайын деп жатасызбы же биздин улуттук курамдын курам менен биргеби? Сизге кайсынысы? Курам анын башкы машыктыруучусу Азат Эркинбаев бир аз эс алып берген бир ай. Ошо бир ай ошо өзүмдүн бул жерде ушу бүткүл спорт дүйнөгө, чоң спорт дүйнөгө кадам таштаган залыбыз бар. Бул менин тренерим Уран Калигов. Ошол менен ушу бир ай ошонун карамагында машыгып турам. Андан кийин толук план менен курамада команданын башкы тренери койгон план менен олимпиада оюндарына дайындык көрүп баштайм. Сиздин жеке өзүңүздүн койгон максатыңыз кандай 2020 жылы Токиодо байдейлүү орундарды өзүңүз үмүттөнүп мен алтын алып келем жолсо жок дегенде Канатбек Алиев сыяктуу күмүшкө деген сыяктуу бир өзүңүздү ички мындай бир эмне ички сезимдериңиз эмне деп атат сизге? Эски кабам, анткени билбейм ушул олимпиадага бараткан адамдардын эмне Кыргызстандан бараткан адамдардын баарынын эле алтын табылсам деген үмүттөрү бар болуш керек. Бар. Мен дагы менин үмүтүм чоң. Ошо Руслан Байкебиз менен Канат Байкебиз 3-2 болсо, мен кыялымда ошолордон мындай алдыраак болуп, чемпион болуп келсем деген кыялым өтө чоң. Кудай буйруса ошону актаганга эгемендүү Кыргызстандын ичинде биринчи олимпийский чемпион болгонго бүттүк. Күчтөрүмдү жумшап аракет кылам. Ушул алгачкы чемпион болом деп атпайсызбы? Буга чейинки ушул Кыргызстандын атынан олимпиада баргандар эсиңизде барбы? Алардын күрөшкөндөрү же болбосо кандайдыр бир кароп алып монтип күрөшпөсө болмок эле деген сыяктуу. Эсимде бар. Акыркы эле Рио олимпиадасында ошо биздин байкелерибиз барып катышып келди. Арсен Эралиев, Жанарбек Кенжеев, Руслан Царёв, Мурат Рамонов. Эми Арсен Байкеге токтолсок, Арсен Байке ушу 3-чү болгонго аябай мүмкүнчүлүгү чоң эле. Бул спорт дүйнөсүндө дагы анча мынча эмелер да болуп калат экен, кысымдыктар. Менин оюмча Арсен Байкеге мындай судьялар жактан кысымчылык болбосо, мындай бронзовый призер болмок. Мен үчүн Арсен Байке мындай олимпиаданын 3-чү медалдын ээси деп эсептейм. Эми күрөшкөн жактан аларга мындай акыл үйрөтүү туура эмес болуп калат. Мен алардын организмин чувствовать эткенден мындай кылып койсо болмок, мындай кылса болмок деген мындай андай мааниден кичине алысыраакмын. Мынан баардык эле спортчулардын бири каймана-атор бар. Мисалы эле бизде Карышкыр, илгери Жолбоор сендер болсо азыр бир заманбап аттарды койгон мода болуп кетти. Сиздин бир кандайдыр кайман атыңыз барбы? Биздин бул олимпийский вид спорту мындай өтө кандай десем мындай өзүн жөнөкөй алып жүрүүгө чакырат. Баягы Карышкыр, Бүркүт деген бул жанагы ММАда шоу көрсөткөн вид спорталарда болушу мүмкүн. Анткени алар мындай аларды көркөмдөп чыгарган чыгарууга алардын эмеси көп, кандай десем мүмкүнчүлүгү көп. А бизде бул постоянно мындай жөнөкөй жүрүүгө чакырыла турабыз. Алдыга койгон максаттарыңыз кандай? Балким олимпиаданы жеңгенден кийин буюрса башка дагы ММАга өтүп кетип, анан ал жактан Атабек дегенден кийин бир башкача кайман аткарып алатырбыз. Бул жашоодо эми эртеңки күнү эмнелерин билбейбиз. Может быть кадам ташталса, ошо олимпиада оюндарында жеңишке жетсек все возможно, болуп калышы мүмкүн. Может, Америкага барып
ошол жактан чара көрүп калабы ушундай кадамдарга. Алдагы эсте. Сизге эң соңку суроо болсун да. Сиз учурдагы кыргыздын намыскөй балбандарынын бирисиз, анан биздин кыргыз күрөшүндө кандай көйгөйлөр бар, спортсмендерге эмне жетишпейт, келечек муунга кандай тарбия бериш керек, айтор бир кандай көйгөйлөр болсо керек сөзсүз түрдө. Анткени дүйнө чемпиондугунда биз коюп барган максаттар ишке ашпай калды. Негизи туура айтасың, туура суроо болду. Негизи биздин коюп барган максаттарыбызга кичине жетишпей калдык. Буга биздин машыгуу процессибиздин эмеси тийген жок. Анча мынча кысымдар болду, аябай эле өзүңөр көрүп турдуңар. Биздин келечекте жетишпей жаткан кандайдыр бир иштер, бул азыркы жаштардын мындай кандай десем ошо гаджетине көп көңүл буруусу болуп баратат. Бирок азыркы мындай спортко катышкан жаштар дагы аябай аз эмес, көп да. Канча деген залдар ачылып атат. Ушул спортту мындай өйдө көтөрөбүз десек, ушул эмеде, ушул сферада мындай дагы көбүрөөк иштеш керек. Жаштарды бул спортко тартыш керек. Анткени азыр элдин баары эле Хабиб болуп кетти. Хабиб болсо бир жакшы, бирок бул аябай мындай ден соолукка зыян калса өтө оор тиет. Жаш өсүп келаткан өспүрүмдөр бар. Ошол нерсени бул эмеге, ушу именно күрөшкө бурсак жакшы болот деп ойлойм. Эске бир эле суроом, ооба же жок деп айтканыңыз, кыргыз ушул күрөшүнүн азыркы бараткан багыты туурабы, туура эмеспи? Туура же туура эмес деп койсоңуз жетет. Туура. Туура. Спорт мектептердики түз багыт барып атабы? Ушул багыт менен кетерсек, бизден бир чоң ийгиликтерди күтсө болобу? Азыркы багыт менен дагы жакшылап иштесек, кудай буюрса чоң ийгиликтерди күтсөңөр болот. Жогорку Канат Аманкулов айтып кеткендей, азыркы Кыргыз Республикасы бул лицензияны алыш этаптан уже өттүк. Кудай буюрса Токиодон только күрөш эле эмеде эмес, башка түрлөрүнөн дагы медаль берет деп ойлойм. Атабекке чоң рахмат. Достор, бүгүн бизде конокто Кыргызстандын күрөш боюнча 7 жолку чемпиону, Азия жана дүйнө чемпиондуктарынын байгелүү орундарынын ээси Атабек Азизбеков болду. Кайрадан амандашканга чейин деп коштошобуз.